Конституция бул өлкөнүн негизги башкы мыйзамы. Мамлекеттин өзгөчө укуктук документи. Жалпак тил менен айтканда, эл менен өкмөттүн ортосундагы келишим. Алгачкы жазылган конституция 1787 жылы АКШда кабыл алынган. Жана 200 жылдан ашуун убакыттан бери эч кандай өзгөрүүлөр киргизе элек. Анын себеби конституция жазууда жалаң гана адвокаттар, плантаторлор, врачтар, бизнесмендер, соодагерлер жана ойлоп табуучу Бенджамин Франклин болгон. Ал эми эгемен Кыргызстандын биринчи конституциясы 1993 жылдын 5 майында 350 депутаттан турган легендарлуу парламент тарабынан кабыл алынган. Президент Аскар Акаевдин жарлыгы менен 1994 жылдын 22 октябрында референдумда өткөрүлүп конституцияга өзгөрүүлөр киргизилген. Натыйжада Кыргызстанда эки палаталуу жогорку кеңештен түзүлүп, президенттин ыйгарым укуктары кеңейтилген. 1996 жылы 10 февралда республикада конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча референдум өткөрүлгөн. Натыйжада парламенттин укуктары чектелип, президенттин укуктары күчөтүлгөн. Натыйжада президент өкмөттүн структурасын аныктады. Эл өкүлдөр жыйынынын макулдугу менен республиканын премьер-министрлигин дайындады. Ал эми премьер-министрдин сунушу боюнча ал өкмөт мүчөлөрүн эл өкүлдөр жыйынынын макулдугу менен Кыргызстандын башкы прокурорун, республиканын улуттук банкынын төрагасын жана башка негизги өзгөртүү, жерге менчикти сатууга уруксат берилди. 1998 жылдын 17 октябрында өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү боюнча референдум өттү. Жыйынтыгында жогорку кеңештин депутаттарынын саны өзгөрдү. Эл өкүлдөрүнө 45 мандат, депутаттарга 60 мандат берилди. Өзгөртүүлөргө ылайык, алардын 15 партиялык тизме менен келиши керек болчу. Кийинки референдум 2003 жылдын 5 февралында өткөрүлгөн. Ошол кездеги конституцияга киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык, жарандардын митингдерди жана акцияларды өткөрүүсүнө чектөө киргизилген. Президент премьер-министрдин сунушу боюнча өкмөт мүчөлөрүн, ал эми БШКнын мүчөлөрүн жогорку кеңештин макулдугу менен дайындай баштады. Ошондой эле бул өзгөртүүлөргө ылайык экс-президент статусу кошулду. Президенттик мөөнөт бүткөндө мамлекет башчысы кол тийбестикке ээ болду. Жазылган президент кылмыштуу административдик жоопкерчиликке тартылган эмес. Муну менен катар, президенттин туугандары дагы мамлекет тарабынан каржыланары кошумчаланды. Курманбек Бакиевдин убагында 2005 жылдагы март ынкыбалынын негизги урандарынын бири конституцияга өзгөртүү киргизүү болгон. Бирок Курманбек Бакиев конституциянын биринчи вариантын кайтаруунун ордуна башка конституцияны жаза баштады. 2005 жылдын 6 октябрында Кыргызстандын президенти Курманбек Бакиев Кыргыз Республикасынын конституциясына өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдын долбоорун иштеп чыгуу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Буга байланыштуу конституциянын кеңешмесинин курамы түзүлдү. Натыйжада 2006 жылдын ноябрь жана декабрь айларында негизги мыйзамга өзгөртүүлөр жана толуктоолор киргизилген. Кийинчерээк алар конституциянын сот тарабынан жокко чыгарылган. 2007 жылдын сентябрында конституциянын жаңы долбоору коомдук талкууга коюлган. 2007 жылдын 21 октябрында өткөн жалпы элдик референдумда Кыргыз Республикасынын конституциясынын жаңы долбоору жактырылган. Кыргыз Республикасынын президентинин 2 октябрдагы жарлыгы менен 2005 жылы шайланган өлкөнүн парламенти таркатылган. Анын ордуна 2007 жылдын 16 декабрында шайлоодо партиялык тизме менен келген 90 депутаттан турган жаңы парламент шайланган. Ак жол партиясынын парламенттеги 90'дун 71'ин, СДПК 11 орунду, Кыргызстан коммунисттик партиясы 8 мандатты ээледи. 2010 жылдын апрелинен кийин референдум түштүктө болуп өткөн окуялардын чыңалган абалына байланыштуу өттү. Жаңы конституция Өмүрбек Текебаевдин жетекчилигинин астында кабыл алынган. Референдумдун жыйынтыгы боюнча өлкөдө президенттик башкаруу формасы парламенттик башкарууга өттү. Анда президент 6 жылдык мөөнөткө шайланып, жана кайра шайланбай турган болот. Депутаттардын саны 120'га чейин көбөйөт. Эксперттердин белгилеши боюнча, мыйзамдын тексти олуттуу кемчиликтерди камтыган. Ал эми жаңы конституция 2021 жылдын 11 апрелинде референдум аркылуу кабыл алынган. Жасмина Сайдиманова, Бекбол Бакыт уулу, Салам Медиа, Баткен.